Дүйнө элинин улуу жазуучусу Чыңгыз Айтматов өзүнүн накыл кептеринин биринде: "Элдин улуулугу анын тилинде жана маданиятында", – деп бекер айткан эмес. Тил менен маданият болбойт экен, эл жашай албайт. Урматтуу мекендештер жана кесиптештер, сиздерди эртеңки кирип келген 23-сентябрь, кыргыз тили майрамы менен кызуу куттуктайм. Сиздерге ыр белек катары төмөнкү ыр саптарын арнайм. Кел, кыргыздар, кыргызча сүйлөшөлү, эне тилин билбегенди сүрдөтөлү, кылымдарды каарыткан тилибизди башкага да таанытып үйрөтөлү. Кел, кыргызым, кыргызча сүйлөшөлү. Мен Курупская атындагы орто мектебинин 10-А классынын окуучусу Стаценко Любовь болом. Шайлообек Душеев, «Эне тилин унуткандар». Чырылдаган иштин да чатышы бар, чындыктын да чыгышы, батышы бар. Чытырмандын кудайы пил эле эмес, чымындын да жашоого акысы бар. Сайдын дагы баштаган башаты бар, сайыпкердин сактаган такасы бар. Өрөөндөгү кенедей өзүндүн да өз тилиндин чартаган бакасы бар. Кыргызмын дейсиң мага, кыйшактап бийлеп туруп, кыргызмын дейсиң мага, тамекинин түтүнүн үйлөп туруп, кыргызмын дейсиң мага, кыргызча араң сүйлөп туруп. Кыргыз эмес кыргыздын жыдыткандар, кылым кезген тарыхын унуткандар. Кыргыз эмес кыйшайтып калпак кийип, каада салтын калкынын куруткандар. Ноокат районунун Куртука орто мектебинин Жанбатова Гүлзина жана ортунда келе сулагым Жолдубаева Айзана. Эне тилим уктаткан сыймыгым, бабалардан жада келген сыйлыгым, тамчы суудай бабестелип сакталган, жүрөгүмдөн түнөк алган ыйыгым. Эне тилде ой жүгүртөм, сүйлөймүн, канат сөзү аяламга күйлөймүн. Аала менен алаккалап түзүлүп, эне тилди энекемдей сүйөмүн. Суусаганда тамчысыңар тамчылайт, чаңкоңузда суусуз сымал кандырат, чарчаганда эргүү берет эс менен, жыргаңдатып анын демин алдырат. Эне тилди мен адагаттуу тутуп, тилим менен келе жатам мен утуп, жоолашканга чейин эне тилди ардактап, душмандардан алсыз өзүм болбоймун. Эне тилди кубан берчү куралым, өзүм менен сыймыктанар убагым, керек болсо берер элем жанымды, жан ордуна кирет тилдин сурагым. Чырмалашкан иштин да чатышы бар, чындыктын да чыгышы, батышы бар. Чытырмандын кудайы пил эле эмес, чымындын да жашоого акысы бар. Сайдын дагы башталган башаты бар, саяпкердин сактаган такасы бар. Өрөөндөгү кенедей өзүндүн да. Өз тилинде чардаган бакасы бар. Кыргызмын дейсиң мага кыйшактап, бийлеп туруп. Кыргызмын дейсиң мага кыргызча араң сүйлөп туруп. Кыргыз эмес кыргызды жыдыткандар, кылым кезден тарыхын унуткандар. Кыргыз эмес кыйшайтып калпак кийип, кадыр баркын калкын куруткандар. Тил жоголбойт, жоголсо жоголот дил. Уулуң дагы, кызың дагы жоголот, бил. Тил жоголбойт, жоголсо айланасың. Колу бутсуз мунжуга тоголок, бил. Калдайгандын баары эле канат эмес, кабылаңдын баары эле Манас эмес. Калкын чаңган калкынын тилин чаңган кан болсо да кыргыздын баласы эмес. Кыргыз тили баар унутуп сүйлөнбөсө тилибиз, рухун билбей буйдаланса элибиз, үрп адатты, каада салтты кадырлап колдонбосок, маңкурт эмес кимбиз биз? Кыргызмын деп кыргыз үйүн тикпесе, кыргызмын деп кыргыз тилин билбесе, анан кантип баш көтөрүп жүрөсүн, чет тилини өз тилим деп сүйлөсө? Кыргыз деген түпкү сөздөн жаралып, кыргыз тили бизге жеткен таралып, тепсенди калганына кубанбай, өз тилиңди сыйлай билчи, калайык. Тилди айтса, оопузалап күлбөө керек, тирүү кезде жакшылыкка үндөө керек. Ар адамдын улуту бар, тили бар. Кыргызбызбы, кыргызча сүйлөө керек. Тил дегениң байлыгың го түгөнбөгөн, тил дегениң асманың го түнөрбөгөн, тил дегениң келечекти болжолдоп, тил дегениң үмүтүң го үзүлбөгөн. Эне тилде ак батасы атаңдын, эне тилде бешик ыры апаңдын. Кылыч менен жеңе албаган душманга эне тилде берип келген жазасын. Ойлон, курбум, этегиң жап эс барда. Бүгүн ойлон, эртеңкиге кеч калба. Насаат айткан карыя жок бул күндө, кантет анан жаш уландар эс тартса? Келгин, жаштар, үгүттөймүн баарыңды, өчүрбөйлү жүрөктөгү жалынды. Бир жеңден кол, бир жерден баш чыгарып, көктөтөлү эне тил аттуу кайыңды. Ак калпактай башыңа кой тилиңди, жылуу сүйлөп, тазартып кой дилиңди. Түш жорусак, орусчалап жорубай, кыргыз тилде алалычы билимди. Дал ошолго өмүрдөгү кубаныч, колдон келер көңүлдөрдү жубатыш. Мунун баары элим сенден суранып, тизе бүгүп сурай турган сураныч.